Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз жалпы элден келген суроолор боюнча, сунуштар боюнча Калелин көчөсүнө келдик. Бул жакта монтип тротуарга коюп алышып, машинесин токтотуп, анан бул жактан усталар да иштешет экен, а бирок жөө жүргүнчүлөрдүн баардыгы монтип чоң жол менен жүрүшөт экен. Мунун баары, албетте, тротуарда жолдун жоктугу жана монтип шарттын жоктугунан болсо керек. Азыр эми бул Матиз автоунаасын ээсин тапканга аракет кылалы. 3674 дейт. Аксакал, кандайсыз, жакшысызбы? Мына Матиз сиздерге караштуу эмеспи? Жакшысызбы? Мына Матиз кимге караштуу экен, айтып коесузбу? Машинасын алсын, а тротуарга коюп коюптур да. Азыр ээси бул жакта экен. Ээси чыкса, бул машинени алдырып, андан соң мына жактан мына бүт баардыгы тротуардын үстүнө коюп, устачылык кылышат экен. Салам алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Машинеңизди тротуарга коюп коюшуптур да. Алды, азыр алып. Негизи билесиз да, тротуарга койгонго мүмкүн эмес, э? Топпо туура айтасың. Бир чекера азыр буяка ремонт кыляппыз да. Ремонтпу? Стройка кетет, аш КамАЗ кирип чыккан. Негизи буга чейин биздин программаны көрүп аттыңызбы? Ва, көрүп атам. Көрүп аткансыз, э? Сиз жакшы, Келиңиз, жакшы. Машинаны. Рахмат. Эми бул Калелин көчөсүндө бул жакта жашагандар бүт баардыгы тротуар менен басып келишет негизинен. Анан көпчүлүгү бизге тартылган видео жана сүрөттөр боюнча коляска менен басканга такыр мүмкүнчүлүк жок. Биринчи жагынан, тротуарыбыз дагы бир аз жолдору тегиз эмес, экинчиден, монтип бүт баардыгы эле жолдор тосулуп калган. Ассаламу алейкум, уста барбы экен? Мынау так Тойотаны оңдоп аткан уста. Я уста кетип калдыбы? Ээси да жокпу? Анда, жигиттер, мүмкүн болсо, келгенде айтып кое аласыңарбы? Мына тротуардан бир аз мындай четирээкке койсо, анан оңдосо, а бияктан жөө жүргүнчүлөр дагы өтө турган болобу. Все, рахмат. Ээси дагы жок экен, уста да бир жака чыгып кетиптир. Ошону эми айтып койдук, айтып көргөзүп коюу биздин милдет. Эми дагы алдыны көздөй кете берели. Ассаламу алейкум, кандайсыз, жакшысызбы, тынчпы? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Машинаңызды тротуарга коюп алыпсыз го, байке? Жок, меники эмес бул. Кимдики? Клиенттики. А, клиенттикиби? Сиз устабы? Жок, мен устамын, ооба, эми клиенттики да бул. Клиенттикиби? Ооба. Азыр каякта клиент? Запчастка кеткен. Запчастка кеттиби? Мына машинаны негизи мына тротуарга койгонго болбойт да, билесизби? Болду, алып таштайбыз. Ооба, тротуардан четирээкке койсоңуз же мындай ичкерки көчөлөргө койсоңуз, Макул. Жол жүргүнчүлөр кенен өтөт, э? Макул, болду. Качан аласыз? Азыр алып коебуз. Азыр аласыз, э? Биз анда биякты тартканга чейин сиз алып койсоңуз Болор. болобу? Сүйлөштүк анда. Мынакей, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, басып келатсаң, бүт баардыгы эле тротуарды автоунаалар тосуп калган. Бүгүн биз колдон келишинче эскертүүнү берели. Автоунаалардын баардыгын тротуардан алдырганга аракет жасайлы. Ассаламу алейкум. Жакшысыздарбы? Мына машиналар сиздерге караштуубу? Мына тротуарга коюп алыпсыздар да машиналерди. Ооба, тротуардан бир аз ичкериге киргизип койсоңуздар, мындай жөө жүргүнчүлөр өтө турган кылып, э? А, мына кызыл машина сиздергедикиби? Ошону да бияка чыгып койсоңуз, бир көрсөңүз. Олдуга алып коюш керек. А, жок, бияка мына тротуарды тосуп калган, тротуар тосуп калган да, мына. Артка мындайынан коюп койсоңуз болот да сиз. Көчөгө чыгып калабыз, мүмкүн эмес бул жерге. Көчөгө мүмкүн эмеспи? Анда үйүңүзгө киргизип койсоңуз деле боло берет. Биз бу жерде эмес, парковка жок. Парковка жок, э? Азыр эми парковка жок деп туруп, мынандай тротуарга коюп койсоңуз болбойт да. Караң, бияктан сиздин машинаңыз бул чыгабы ошо? Постоянно турмайт да. Ооба, бул ичкерирээкке киргизип, сиз дагы мындай бир мынау машиналарга окшотуп койсоңуз болот да, мынандай кылыпчы. Мына катарда турат го. Коюп койсо алиги бу жерде. Азыр эми мындай да, сиз мындай эки тарап дегениңиз менен тротуарды тосуп койсоңуз дагы болбой калат да. To'g'ri, tushundim sizni. Qarang, o'zi shu trotuar to'sib qo'ymay deb turib, sal izgiritga olib kirib qo'ydim. Hozir siz yana olib chiqib boraman bo'lsa, ko'ti chiqib ketadi. Ошо да, ошон үчүн мындайдан коюп кое берсеңиз боло берет. Мына ичкерирээккачы, мына жерге, мына алып кирип койсоңуз болот, мына жерге коюп койсоңуз болот. Bu Мына yerga qo'ysa, bu yerda поворот. Жол бар окшойт, э? Ооба, кыскасы, мына тротуарды тоспогонго аракет кылсаңыз. Сиз түшүндүңүз, э? Болду, сүйлөштүк. Аласыз да негизи, э? Olaman. Алсаңыз болду. Мына машина качан чыгып кетет? Yarim soatda chiqadi. Жарым саатта. Бир аз артка берип койсо болбойбу муну? Тормоз жокпу? Алып коесуздар, э? Ассалому алейкум, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Мына машинаны ким оңдоп атат, сизби? Устасы ичиндеби? А, түбүндөбү? Мүмкүн болсо, мына тротуардан тоспой оңдогонго аракет жасаңыздар, э? Кийинкисинде. Азыр эми бүт баарын ачып алыптыр, ал дегенибиз менен дагы ала албайт, ошондуктан жөн гана эскертели. Уста байке, ассалому алейкум, жакшысызбы? Э, мына айтып коеюнчу, бери карап коесузбу? Колу деле май экен, учурашайын десем. Мына кийинкисинде мына тротуардан, э, жигит болду, 5 мүнөттөн кийин, кудай буюрса, алабыз деди. Кийинкисинде деле оңдогондо бир аз абайлап, тротуарды ачып койсоңуздар. Так, бул автоунаасы дагы тротуарды тосуп калган. Бүт баардыгын чачып коюптур. Азыр алып коюңуз деген тагдырда дагы ала албайт, бирок эскертип айтабыз, азыр ээсин табалы. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Мына машиналарды сиздер оңдоп атасыздарбы? Башкабы уста, башкабы? Так, бул жака караштуу эмес экен, усталар дагы башка дейт. Ээси кайсы жака кеткенин билбейм. Байке, машина сиздикиби? Akamiki. Assalomu alaykum. Ассалому алейкум. Den Кандай, sog'lik. жакшысызбы? Жакшы, шүгүр. Ustalar ушул жерде. Знакni ko'rsatingchi, bir ko'rayinchi bir. Знак, жооп бересизби? Endi bir harakat qilamiz-da. Ha, болду, знактарды алып келебиз. Э, мына жерде уста келсечи, айтып коюңуз, кийинкисинде, кудай буюрса, мына тротуарды кичине место калтырып койсун адам өткөнгө, андан кийин оңдой берсин дальше. Мына ак тико кимдерден, билбейсиздерби? А, үйдүн ээсиникиби? Болду, үйдүн ээси койсо болот. Болгону мына жөө жүргүнчүлөргө тротуардын местосун калтырып кой, тротуардын ордун калтырып койсо болду. Мынакей, өзүңүздөр көрүп тургандай, бул автоунаалардын бүт баардыгы тротуарда турат. Эгерде усталар оңдоп аткан болсо, анда биз түшүнөт элек, устачылык оңдоп атат экен деп. Булар азыр жөн эле турат экен. Ассалому алейкум, усталар бар бекен? Мына ласети кимге караштуу экен? Ласетти bilmadim. Ассалому алейкум, жакшысызбы? Ласети кимге караштуу? Билбедим, эски жок болсо керек. А, коюп кетип калдыбы? Ооба, коюп кетип калыптыр. Мына сиз азыр машинени тротуарга коюп алып жумуш жасап атасыз да, байке. Тротуардан бир четирээкке алып коюп жасасаңыз болобу? Болот. А? Кылабыз, ооба, болот. Болду, ошентип койсоңуз, э? Болот. Бул ласеттин ээсин билбейсиздерби ошондо? Азыр көпчүлүк телекөрүүчүлөр, көпчүлүк айдоочулар көрүп алып, бизге ар кандай ой пикирлерин жазууда. Туура, ошол тротуарга коюп алып, жанагындай бүт жагын чачып алып оңдоп аткан болсо, биз деле туура түшүнүп, алар деле өзүнүн жумушун жасап аткандыгын түшүнүп, жөн гана эскертүүнү берип атабыз. Анан монтип жөн эле коюп кеткени болбойт. А бул ичинде азыркы учурда уста иштеп атат экен. Уста азыр машинесин четке алып коем деди.